Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиздердин документиңиздердин мөөнөтү бүтүп, Москва Казакстан чекти кирди кылуу үчүн тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда Бакыт агама кайрылыңыздар. Бакыт агам өзү жалгыз баарыңыздарга жетишпейт, андыктан өзүнүн командасы менен ошо көптөгөн тажрыйбалуу айдоочу агаларыбыз менен сиздерди Казакстанга алып кирип, кайра алып чыгышат. Бакыт байке. Анан жол керек, кстати, кымбаттаптыр. Барыңыздарга айта кетейин, 9000 рубльдан. Экранда турган номерге чалыңыздар, Бакыт агама кайрылыңыздар. Москва Казакстан чыкты кирди. Дес пересадка. Саламатсыздарбы, эфирде жаңылыктар түрмөгү каналга катталып, маалыматтарды биринчилерден болуп угуңуз. Бүгүнкү чыгарылышта мигранттарга орус паспорттарын берүүнү күчөттү. Мыйзамдын 15-беренесине ылайык Россиянын жарандыгын алуу үчүн бир нече шарттарды аткаруу. Чет өлкөлүктөрдүн жана жарандыгы жок адамдардын айрым категориялары үчүн Орусиянын жарандыгын алуунун жөнөкөйлөштүрүлгөн тартиби каралды. 6-июнда мамлекеттик думага мыйзам долбоору киргизилет. Ага ылайык чет элдиктер орус жарандыгын алуу үчүн орус тилин билиши керек. Бул жөнөкөйлөштүрүлгөн тартипте паспорт алууну каалагандарга да тиешелүү болот. Документтин авторлорунун бири Думанын эмгек боюнча комитетинин башчысы Ярослав Нилов РТВ телеканалына тилди билбегендик чет элдиктердин орус мыйзамдарына жана маданий каада салттарына тезгөнүүсүнө тоскоол болуп жатканын айтты. Эгерде жарандыкты кабыл алуу жөнүндө сөз болуп жатса, анда албетте адамдын орус тилин билүүсүн текшерүү керек баары бир. Ал жарандык берген жеңилдетилген мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланат. Биз орус жарандыгын алуу үчүн арыз бергендерди кошпогондо бардык категориядагы чет өлкөлүктөр үчүн милдеттүү талаптуу киргизүүнү сунуштайбыз, деп белгиледи депутат. Парламентарий так орус тилин билбегендик миграция чөйрөсүндө көптөгөн көйгөйлөрдү жаратып, Орусияга келгендердин жаңы шарттарга тезгөнүшүнө, маданиятыбызды, мыйзамдарыбызды, салттарыбызды өздөштүрүүсүнө тоскоол болуп жатканын баса белгиледи. Бүгүнкү күндө мыйзамдардын өзүндө чет өлкөлүктөрдүн жана жарандыгы жок адамдардын айрым категорияларына Орусиянын жарандыгын жөнөкөйлөштүрүлгөн тартипте алууга мүмкүндүк берген толук укуктук боштуктар бар. Мындай жылчыктарды жабуу керек, деди Нилов. Ал орус жараны мамлекеттик тилде сүйлөбөй жаткан жагдайды куру сөз деп атап, иш жүзүндө мындай учурлар көп экенин кошумчалады. Орус паспортун түзмө-түз сатып алган же аны мыйзамда каралган жол жоболорду кыйгап өтүп, ар кандай схемалар, анын ичинде коррупция аркылуу алган чет элдиктер көбүнчө улуу жана кудуреттүүнүн негиздерин билишпейт, деп нааразы болду Нилов. Учурда Россия Федерациясынын жарандыгы жөнүндө федералдык мыйзамдын 15-беренесине ылайык Россиянын жарандыгын алуу үчүн бир нече шарттарды аткаруу керек. Жашоого уруксат алгандан кийин өлкөдө 5 жыл туруктуу жашоо, орус тилин билүү, Россиянын тарыхын жана мыйзамдардын негиздерин билүү жана жарандыктан баш тартууга негиз жок. Чет өлкөлүктөрдүн жана жарандыгы жок адамдардын айрым категориялары үчүн Орусиянын жарандыгын алуунун жөнөкөйлөштүрүлгөн тартиби каралган. Чет өлкөлүк жарандардын бул категориялары орус тилин, Россиянын тарыхын жана укугун үйрөнүүгө муктаж эмес. Аларга квотаны эсепке албастан убактылуу жашоого уруксат берилиши мүмкүн. Убактылуу жашоого уруксат алуу үчүн жөн гана ыйгарым укуктуу органдарга өтүнүч менен арыз берүү жетиштүү. Бул категорияларга төмөнкүлөр кирет. Биринчи, РСФСРдин аймагында туулган же туруктуу жашаган жана СССРдин гражданы болгон. Экинчи, РСФСРдин аймагында же Россия империясына же СССРге таандык болгон аймакта, Россиянын чектеринде төрөлгөн же туруктуу жашаган түз линиядагы туугандары бар. Үчүнчү, Россиянын жараны болгон жана ушул жерде жашаган жок эле дегенде бир ата-энеси болушу. Төртүнчү, Россиянын жараны болгон жана ушул жерде жашаган уулу же кызы болсо. Бешинчи, өлкөдө жашаган Россиянын жараны менен никеде турган жана жалпы баласы, анын ичинде асырап алынган баласы болсо. Алтынчы, Россияда мамлекеттик аккредитациядан өткөн күндүзгү жогорку билим берүү программасын ийгиликтүү аяктаган жана артыкчылык диплому менен билими тууралуу документти жана квалификацияны алган. Жетинчи, Россиянын билим берүү же илимий мекемелеринде орто кесиптик жогорку же аспирантуранын аккредитацияланган программалары боюнча кесиптик билим алышкан, андан кийин алар жарандык алууга арыз бергенге чейин бул жерде өз адистиги боюнча кеминде 1 жыл иштеген. Сегизинчи, мурда СССРдин граждандары болушкандар. Жарандык ант бербегендердин орус паспорттары алынат. Март айында Коммерсант гезити Ички иштер министрлигинин маалыматына таянып 2024-жылы 209 000 чет элдик орус жарандыгын алганын жазган. Бул акыркы 5 жылдагы эң төмөнкү көрсөткүч. Ведомство жаңы жарандардын саны 2023-жылга салыштырмалуу дээрлик 2 эсеге азайгандыгын белгиледи. Буга министрликтин маалыматы боюнча Орусиянын жаңы аймактарынын ДХР, ЛПР, Запорожье жана Херсон областарында жашоочулары жөнөкөйлөштүрүлгөн тартипте паспорт алышканы себеп болгон. Февраль айында РТВ адам укуктары боюнча комиссар Татьяна
Москалькованын 2024-жылдагы ичмердүүлүгү тууралуу отчетуна шилтеме жасап, өткөн жылы Орусия чет элдиктерге мурдагы жылга салыштырмалуу убактылуу жашоого уруксаты 2,5 эсеге аз бергенин билдирген. Жалпысынан мындай документтерди 34 000 адам алган. Акыйкатчынын 2023-жылга карата ушундай эле отчетунда бул көрсөткүч жогору 89 000, башкача айтканда 2,5 эсе көп болгон. Кабарлар официалдуу МВД Россия сайтынан алынды.